саламатсыздар бе, бұл Hype News берісі. Кыргызстан чекараны делимитациялоо жана демаркациялоо аягына чейин жүргүзүлбөгөн өлкөлөргө кирет. Эгерде Казакстан жана Өзбекстан менен чекара маселеси чечилсе, Тажикстан менен айрым чекара аймактары азыркы күнгө чейин чечилбей келет. Бул тууралуу премьер-министр Мухаметкалы Абылгазиев Баткен облусунун Лейлек районуна караштуу Максат айылынын жашоочулары менен жолугушуу өткөздү. Энди көзүңөр ачылар, караңыздар эми көйгөйнү. Өтө оор маселе болуп калды. Мына Аксайда өткөндө келдик, бүт шартын бүтүрүп берип атабыз. Жолун салып атабыз, мектептерди салып атабыз, суусун чыгарып берип атабыз, трансформация кылып атабыз, баардык маселени чечип атабыз. Анан кечөөкүдөй кырсык болуп кетерин эч ким айта алган жок да. Ал алгач чекара, андан кийин башка маселелер чечиле турганын айтып, сүйлөшүү процесстери күчөтүлөрүн билдирди. Бул тууралуу сиздин оюңуз кандай? Өз пикириңизди бул видеонун астына калдырсаңыз болот. Биздин каналга катталып, бардык окуялар менен кабарда болуңуз.